Çekir. Былтыр улакка салынып атты. Үйрөтүп атты. Быйыл эми такай чабылат. Кыялдын үйүндө жаныбар бул жана Кеңеш аканын Ахиллесинин үкасы. Чаяндын баласы. Чекирлердин чоңу. Жашы. Этасы болуп калды ушундай. Койшого окшош. Былтыр $10,000 деп чыкканда жакшы эле соода болгон, жок берген эмес. Ушу кулунда 100 канча акчага алган, туулбай атып алган. Ахиллестин үкасы. Ахиллести тууган де буну да тууганда. Жаныбар быйыл чабылат. Турган жер ушундай калкын жерде турат. Бул Ахиллестин баласы. Былтыркы кулун. Машалла. Көрө элек болчу. Жаман эмес, бул да кызы. Бою да караса көтөрүлүп. 700 деп тамга басып. Бул Ахиллестин баласы мына. Айба. Көстөйдесин. Булар туугандар сатыла турган нерселер эмес. Бүгүн бул жерден башка дагы бир күчтүү ат чыгат. Серьезный. Андыктан акчаңыздарды камдап жакшылап отурбаңыздар. Азыр таныштырабыз. Атты растап атат экен. Жакшы жерде турат экен. Менде ушундай көлөкө жоктан мен адырдын түбүндө жашайм бай. Токуп коюп турат. Кочкор тумшук. Кыргыз жылкынын чоңу. Бою 1.63 чыкты окшойт азыр. Тартып койдук. Мына кыял менен салыштыргыла, аттын бою. Даярсыңбы кыял? Атты көрсөтөлү, тааныштырайлы. Кочкор тумшук. Жаңасы 4 жашта. Майлы суунун жылкысы. Нокенден. Байкап турабыз. Чат аяктары. Азыр адреси баары такталган, далили менен. Азыркы көпчүлүк издеп аткан жылкы. Мына бой десе бою бар, кабагы. Улакка дагы текшерип дарбызын жарып койгон экен. Улагы дагы жакшы аралаган дейт, эми. Көп чабылган ат эмес. Мына караңыздар. Басыгы, чатаягы. Келем, маалыматты берели. Кандай болду, кантип келди кыял? Жашы жаңасы экен, жантөрө. 4 жаш. 4 жаш. Бул бир акаларыбыздын колуна өтүп кеткен экен. Аркасынан бергиле деп бар, издеп бар. Алдык да. Таги түгө өтө жакшы немелерден экен, жуклардан. Линиясы жакшы чуркап жүргөн аттын баласы. Мына. Кудай буйруса, жанагы жүрөгү өлүп калган эмес, а? Жок. Свежий жаныбар. Ушу 1-2 жолу салган экен былтырчы. Ону Шергазы палбан чапкан экен, а? Шергазы палбан 1-2 салган экен. Баштары зор дейт. Алиги дикан адам да экен, да улакты чаппайт экен, эгеси чыгынчы. Полный сүрүштүрүп эгесимен, тап эгесименен сүйлөштүм болчу. Улакка деле ошо 1-2 жолу эле салынган дейт анан. Кыйналып, алигитип чабыла элек дейт. Быйыл чабабыз деп. Быйыл деле бакпапты деле ошо 1-2 малга мине деген.
Жакшы карап эле бүттүр эле. Көп деле бакпап тур аты арык. Морда. Не дейт бу? Чоң нерсе жанчыры. Чоң. Жылкынын эле чоңу да. Морда, мойну, көкүрөгү, буттары. Ошол могул жерде төбөлөнүп калган экен үстүнө. Бирок таза. Айландырып бул жактарынан көрсөтөлү. Узундугу дагы жакшы. Арканкы буттары. Арканкы буту таза. Анан кийин кыял. Буногусу. Бутундагысы. Ооба, бул өзү сатыла турган нерсе эмес экен эле да булчу. Анан эгеси дыйкан адам ушу бутунан чочуп эле сатып жүрүптүр да. Болбосо бул шериктер мындан 1 жашына кайында 450 миңге бербей атты да, мындан 1 жашына кай берген. Буну сага берген ака айтты, да? Ооба, ошол айтты. Анан бул ошо бутунан эле чочуп, эки жагында тең бар да булчу. Бул эч нерсе болбойт бул. Бул эми баштан өткөн да. Баштан өткөн. Бул неден пайда болуп калат? Кантип жок болот? Бул мен билишимче бул жана минипке ысык минип келип ысып атпай коюп койгондор да булчу. Ошондон пайда болуп чыгат. Ооба, бул жок болуп кетет булчу. Неден де өзүм башыман өттү да, мен мал доктору эмес. Баштан өткөн. Именно экөөбүз ат бастырганда эртеси күнү болгондо оно кашкат болгон. Өкөндө тең ушундай чыккан, теңчи. Ал жакшы. Анан кыял. Мындан буга чейин 2 тай саттык да. Ооба. Тайлар Кудай буйрса жакшы эле кетти, Жакшы, Кудай кааласа. Алган адамдар деле разы. Сүйүнүп алып кетти, экөөтөн кетти. Данчак дагы кетти, данчак өзгөнгө кетти. Данчак өзгөнгө кетти. Берке бышты азыр үйдө турат, мына бүгүн азыр жолго чыгышыптыр. Келтам деди го. Бирок чыкканда эле баа болгон ошо баага берилди, Жакшы, буну бастырчы кыял. Үстүлөрү зор, жантыры. Чоң нерсе да булчу. Анан озу кагылган деле эмес экен, аттынчы. Аты кагылбаптыр бунунчу. 1-2 жолу салынган экен, ушу Черказга берген экен да. Бирок жанагындай гамаш, самаш немелери жок. Мына. Эми Эки жака тең. Повороттору Жакшы, эки жака тең урулат, эч немеси жок. Көргөзүп коянда. Бурулбай коюп, акирip кетип алгандай немелери жок. Жаныбар. Туугандар кимге жакты? Кудай буйруса, мына. Бул чалса, мен бунун линиясын дагы далилдеп полный айтып берем мунучу. Боюн 1.63 чыкты, а? Ооба, 1.60 таза да. Таза бой. Ооба, 1.60 таза. Анан кече тарттык го, быштыны тартканда 2 см, 3 см жетпей калды деди го, кандай жооп бересиң? Сен тарттың го. Ооба, эми камерада кандай көрүндү билбейм азыр. Келип алган адамдан айттым, ошо 1.55 чыкпай калса, ошо алган бут маркасынан берем деп. Мына. Аны эч немеси жок. Ошон үчүн Просто камерага көрүнүп калышы мүмкүн, ар жак бер жакчы. туура. Эми комментарийге жаза берет жантөрү. Алган деле, албаган деле, бекер отурганда жаза берет. Бирок ала турган адам андай нерсеге маани бербейт. Мисалы мен көрүп атам, канчалаган бакы булганган комментарийлер аттар тегиз эле сатылып кетип атат. Алган адамдар деле мага канча алганын кызыгы деле жок. Ушу мага берсең болду деп бир аз ойлоп кетип атат, анысы жок. Мына, туугандар, эми бунун баасы кандай коюлат? Бул кулундары өзү бунун өтө чоң акчага сатылат экен. Эми бул арзаныраак келди, арзаныраак эле коебуз жантөрү. 350 миң кеми бар. 350 миң. Кеми бар. Жакшы эле кемитип беребиз. Бирок зор нерсе, жакшы нерсе. Тишин ачып көрсөтүп коелучу. Мына астыгын сайган жантөрү. Астыгына жаңасы, үстүндө жок. Мына үстүн сайлык. Үстү жок, мына тиши. Тиштер. Ажалыңда. Таза нерсе да. Кордук көрүлүп, табылып, боло элек. Бир дагы бастырып көргөзүп кой. Ошо менен аяктайбыз, туугандар. Нокендин эле жылкысы. Дагы
келип дагы көрөсүздөр. Болот жантырып. Мен болушунча жана кичинекей эле кадрда тарттым, жанынан бөлөк ат. Эми болгонун көрсөттүк мына. Болгон маалыматын бердик. Кудай буйруса жакшы нерсе. Лайктан басабыз. Ой пикирибизди жазып калтырабыз. Кудай буйруса ушундай эл арасындагы аттарды сууруп чыгып, тартып элге көрсөтө беребиз. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракатух.